Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор. Кара байыр издегендерге мына ушул атты көрсөтүп берейин, достор. Жашы 6 азыйдан 7 азыйга өтүп аткан ат экен. Өңү түзүү, мына бурул кашка экен. Аттын азыр тегин айтайын, достор. Теги Чаткалга барып такалат экен, Чаткалдын жылкысы экен. Улагы, үйүрү там ат экен, достор. Үйүрү, улагы да тамай экен. Ала Букада 2 жыл жүрүп, ошол жакта чабылган экен ат. Аттын мына бакубаттыктарын, жоондуктарын көргүлө, куштуктарын. Улагы гарантия ат экен, достор. Токтоп туруңчу. Ала Бука бүт тааныйт дейт. Өмүшкө, өзүңүз дагы бир кыскача айтып коюңчу бир маалымат. Өмүшкө, өзүңүз айтың маалыматын. Бул ат түйө Ала Буканыкы. Түйө Чаткалдан келген, Ала Букада 2-3 жылдан бери жүрөт экен да. 2-3 жылдан бери Ала Букада жүрөт. Негизи түйү Чаткалдык Улагы боюнча өзүңүз бир жакшылап айтыңчы, улагы күчтүү деп атырсыз. Күчтүү экен. Бир өкмөт иштеген бир киши сатты. Улар гарантия деп айтып сатты да. Ошол жерде Ала Букадагылар айтты. Жашы 7 азый деди. Айгырга, улагына жооп деди да. Үйүрдө да жүргөн э? Эми мунун баасын айтың, баасын канча коесуз? 3000 доллар кеми бар. 3000 доллар кеми бар э. Мына, достор, мына ушул, нары бастырып коюңчу өйдөгү. 3000 доллар деп баа койду. Улагы, үйүрү өтө күчтүү дейт. Атты дагы өзүңүз мына бычымын, сынын баабагыла, достор. Кимге туура келсе, Өмүшке номерлерин калтырып коем. Ат жакса, байланышка чыгып көрөсүңөр. Ден соолук буту колунда кепилдик бар экен ден соолугуна. Турган жери Аксы, достор. Аксынын Кербен шаарында турат. Номерлерине байланышка чыга бересиңер. Ал бир бутак экен ат жаныбарда.